Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Урматтуу бир туугандар, урматтуу агайын туугандар, урматтуу Кыргызстан, бүгүн кайрадан сиздер менен түз эфирдебиз. Бүгүнкү сөзүбүздүн негизги өзөгү коронавирус же болбосо тажы илдет деген илдеттин жайылганынан дагы өзгөчө жайылып турган, өзгөчө ожалып турган бүгүнкү ач көздүк деген илдет же болбосо ошол учурдан пайдаланып адамдар товарлардын, өзү сатып аткан буюмдардын, азык түлүктүн баасын эки эсеге чейин кымбаттап жаткандыгы жөнүндөгү кымбаттатуу илеңи ылдаты жөнүндө илдети жөнүндө сөз болмокчу. Чындыгында урматтуу бир туугандар, адамдардын башына келген кыйынчылыктан, адамдардын көз жашынан же адамдарды коркутуп үркүтүп туура эмес маалымат таратып ошонун себебинен ачкачылык болуп кетет экен деп адамдардын баарын базарга чыгарып жана ошондон пайдаланып адамдарды мындай бир кымбат татып буюмдарды жасалма кымбаттатып сатуу мына ушул шариятыбызга туура келбеген. Албетте мен көпкө чейин ойлондум, бул кайсыл мындай бир темага кошулат. Албетте булар ошол көпкө чейин сактап бүгүн сатабыз деген жери жок ихтикардегидей, бирок башка бир нерсе, бул ошол бир туугандык мусулманчылык мамилеге төп келишпеген же тагыраак айтканда момундарга, мусулмандарга ыза берүү деген темага кошулары кошулса керек деген ойдо келдим. Аллах таала Курани Каримде урматтуу бир туугандар айтат: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا دید. الله سبحانه وتعالى قران كريم دايت ترمات بر توغاندار مومن эркектерге жана مومن аялдарга ыза бергендер, ошол момундар өздөрү кылбаган нерсе үчүн алардын күнөөсү жок. Эгерде бир кылмыш кылып аларга жаза бер дей турган болсок, алар кылмыш да кылган жери жок. Жөн эле момун мусулмандарга жана момун эркек аялдардын бардыгына, мусулман журтчулукка, калайык калкка, алар эч нерсеге күнөөкөр болбосо деле аларга ыза берүү, ыза берген адамдар чындыгында чоң күнөөнү өздөрүнүн моюнуна жүктөп алгандар дейт. Мына бүгүнкү болуп аткан 1000 сомдук бир кап ун, бир мүшөк ун 1700 сомдук сатылып аткан дагысы, же ошону каалап аткан дагысы, адамдар урматтуу бир туугандар, мына ушул туура эмес көрүнүш. Мына ушундай учурларда биринчиден элдин өзү дагы ошол келет экен десе, ошого шашылып азык түлүк камдап алса кыяматтан сакталып калчудай, оорудан сакталып калчудай көрөт урматтуу бир туугандар. Эки тарапка тең. Ошол адамдар коркуп жалган маалымат таратып адамдардын жүрөгүнүн үшүн алып, ошондуктан бизге деген коңшу Казакстандан же башка жерден ушундай бир оору кирип кетет экен деп, анан ошол оору кирип кетсе биз көчөгө чыга албай калсачка калабыз деп жан талашып барып нан сатып алып, жанагыдай ун сатып алып, анан ошол нерседен пайдаланып базардагы базарчыларыбыз продуктыларды, азык түлүктү кымбаттатып аткан дагысы мына ушул мусулманчылыкка жат келген көрүнүш. Азирети Абдалла ибн Амр ибн аль-Ас радиаллаху анхума айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтты дейт: ал муслиму ким, мусулман ким десе, ал муслиму мен салима ал муслимуна мин лисанихи ва яди, мусулман адамдар дейт, мусулман адамдар анын колу менен тилинен зыян тартпаган адамдар булар мусулман деди. Демек сиз колуңуз менен тилиңиз менен адамдарга зыян жеткирип аткан болсоңуз, демек сиз ошол чыныгы жакшы мусулман эмессиз. Адамдардын жүрөгүнүн үшүн ал, аларды коркутуп фейк маалыматтарды жиберип адамдарга, ошол аркылуу ачкачылык болуп кетет деп, ошол аркылуу соодасын өркүндөткөндөр, өрүшүткөндөр, мына ушулар өздөрүнүн мусулманчылыгы менен мактанбай эле койсо боло турган. Анткени сиз колуңуз менен жана тилиңиз менен мусулмандарга коркунуч келтирдиңиз, демек сиз чыныгы мусулман эмессиз. Вал мухажир мен хажара ма нахаллаху анху, ошондой эле мухажир ким десе айтат, мухажир деген сөз бул касиеттүү сөз, бул Аллах таала тыйган нерселерди таштаган адам деди. Демек мусулмандарды алдап, ошолордун мындай бир учурдан пайдаланып жүрөктүн үшүн алып, андан сырткары алардын чөнтөгүндө тыйынын силкип кагып түшүрүп алгысы келген адамдар мына ушулар мусулманчылыкка төп келбеген, туура эмес ишти кылды деген сөз болот. Башка бир хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: мана хабба ан юзахзаха анин нари ва ан юзахзаха анин нар ва юдхала ал жанна فَلْتَأْتِهِ مَنِيَّتُهُ وَهُوَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ تَعَالَ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, кимде ким тозоктон сакталгысы келсе жана бейишке киргизилгиси келсе жана өлүм ага ыйман келтирип Кудай Таалама жана кыямат күнгө ыйман келтирген абалда өлүм келишин каалай турган болсо, ыймандуу өлгүсү келсе дейт, вальяти илен наси лази юхиббу ан юта илейхи, адамдарга дейт өзүнө кандай мамиле кылууну кааласаң ошондой мамиле кыл дейт.
Өзіңе жақсы көрген жақсы көр, өзіңе жаман көрген жаман көр, құрметті бір туғаным. Демек, өзіңе жақсы көрген жақсы көре алмасаң, өзіңе жаман көрген жаман көре алмасаң, анда сен, құрметті бір туғанда, тозоқтан құтылып кетем, бейішке кіріп кетем, же иманды ойдан өлем деген үмітің ташқап қалыш толықтырды мүмкін. Сондықтан, құрметті базарчылар, құрметті адамдар дүркітіп, фитна шығарып, аларды қозғалып атқан, алардың мындай бір нәзік жеріне тиіп, қарапайым адамдар білбейді, ал тура-тура емес мағлұмат. Анан базардың барын көшіріп алшыдай болып, базарға барып, базаршылап қалғандарыма айтарым, өзіңерге жақсы көргені басқа біреулерге жақсы көргілі, мына ұшында қылғаны, құрметті бір туғандар, бұл жақсы емес. Мұсылманның жүрегін үшін алу, бұл мұсылманшылыққа тура келбеген одоно көрініш. Құрметті бір туғандар, мына ұшындай еле шариатымызда айтылынған сөздердің бір құрметті бір туғандар, пайғамбарымыз алейхиссалам өзінің хадистерінде айтады, құрметті бір туғандар, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حمل علينا السلاح فليس منا ومن غشنا فليس منا رواه مسلم Әзіреті пайғамбар алейхиссалам айтады, кімдегін бізге қылыш көтерсе, ал мұсылман емес дейді. Мұсылмандарға қылыш көтереді деген сөз, мұсылмандарды қорқытады, мұсылмандардың жүрегін үшін алады, аларды шошытып, алардың тыныш ұйқысын бұзып, алардың қадимгі жашауысын бүлгін ұшыратады деген сөз. Егер де кімдегім мына шүнтеп мұсылмандарды қинап, аларға жасалма қиыншылық түзіп, андан кейін базарға шырқатып, андан кейін товарын қымбаты сатып атқандар болса, мына ұшылардың бардығы ошол бізден емес деген сөзге қошылып қалады. Ошондой эле уаман гашшана фалайса минна, кимдегин бизди алдай турган болсо, кыянатчылык кылса, ал дагы бизден эмес деп урматтуу бир туугандар. Ошондуктан келгиле урматтуу бир туугандар, анын үстүнө мына ушул оору эгерде Кудайым сактабай турган болсо, анда биринчи бизге келиш ыктымал. Анткени эң жакын биз товардын бардыгы биз аркылуу кирет, таможня чек аранын бардыгынан, анан эң жакындагы биз. Бирок урматтуу бир туугандар, Кудайга жаккан жерибиз бар экен, алып аткан даратыбыздан же жаккан ысырыгыбыздан, же болбосо жөн гана кайсы бир себептерден улам Кудай таалам бизди сактап турат, Кудайым дагы сактасын. Анын үстүнө мына ушул илдет өтө ысык температурада жүрө албайт экен, мына азыр күн ысып баратат, эртең бүрсү күндөн кайрадан күн 25 градустан жогору ысып кете турган болсо, анда ошол оору менен бардык аалам иншалла кошайтыша турган болот. Чындыгында пайгамбар алейхиссаламдын башка бир хадисинде келет, урматтуу бир туугандар, бул тумо деген жалпы илдет, жалпы ылаң, ушул таажы ылаңы сыяктуу, бул Аллахтын азабы дейт. Кудай таалам кимге азап бергиси келсе, мына ушундай азапты жөнөтөт. Бул ошол Кудай тааланын итаат кылбаган, Кудайдын шариятына көнбөгөн, же болбосо шариятка көнүп туруп, бирок Кудайды алдагыдай мамиле кылгандарга Кудайым жиберет дейт. Бирок Кудайга шүгүр, бизде андай коркунчу жок болгон себептен, ага биз кыжаалат болбой койгон болсок, урматтуу бир туугандар, жакшы болоор эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам башка бир хадисте айтат, ла танажашу дейт. Бул деген урматтуу бир туугандар, бир адам дейт алгысы келбейт унду өзү, бирок бааны кымбаттатып жиберет да. Канча калас, мен мунча калам деп отуруп, сен алып аткан жерге соодалашып отуруп, алгысы келбей туруп, бааны кымбаттатып берет. Мына ушуга азыркы учурдагы чоттон кеткен адамдар өздөрү ун алгысы келбейт, башка алгысы келбейт, бирок ошол адамдар унду алсын, продуктун алсын, сооданы көтөрөлүк деген максатта ушак айыңдарды чыгарып, аны таратып, ошол аркылуу өздөрүнүн бир жанагыдай дүйнөлүк бир максатын ишке ашырып алып келишет. Мына ушул нерсени пайгамбар алейхиссалам ла танажашу, эптеп алдап жөндөн жөн товардын баасын кымбаттатып көтөрбөгүлө деген мына ушундай буйругун пайгамбар алейхиссалам урматтуу бир туугандар өзү бизге айтып өтүп кетти. Андан сырткаркы айта турган маселелердин бири бул эки жүздүүлүк жөнүндөгү дагы сөз боло турмактуу бир туугандар. Пайгамбар алейхиссалам ан Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас радиаллаху анхума анна расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама кал арбаун ман кунна фихи кана мунафикан халисан. Төрт түрдүү сыпат, төрт түрдүү нерсе эгер кайсы бир адамда толук табыла турган болсо, анда бул адам халис мунафик, чыныгы эки жүздүү, толук эки жүздүү болот деди. Ман канат фихи хаслату мин хунна канат фихи хаслату минан нифак хатта ядааха. Ошондой эле ушул төртөөнүн бирөө кимдир бирөөдө болсо, анда ошол адамда мунафыктыктын бир белгиси турган болот, ошол жаман сыпатын таштамайынча деди. Иза тумина хана, эгерде аманатка бекем болушсуз, аманат ташталса, анда бул адам кыянат кылса,
Аманат урматты бир тууганым, ассаламу алейкум, ва алейкум ассаламды учурашып аткан, мен сага тынчтык каалайм, мен да сага тынчтык каалайм деп, ассалам алейкум деп саламдашкан адамдар бири-бирине кыянатчылык кылбайт, бири-бирин аманатка бекем деген сөз. Ассаламу алейкум деп туруп, бирок интернетке келип туруп, туура эмес маалыматтарды жиберип, коркутуп, же мындай бир чындыкка окшогон маалыматты жазып туруп, адамдар ишене турган кылып, абалдан пайдаланып. Анан жакырлардын чөнтөгүндөгү кырк тыйындарды кагып силкип ала турган жагдайга туш келип коюп, мына ушул дагы аманатка кыянат кылган болуп эсептелет. Ва иза хаддаса казаба, сүйлөгөндө жалган сүйлөт. Караңызчы, жок болуп кетет экен башка болуп. Эмнеге унуң сен кечээ 1000 сомду, бүгүн 2000 сом татасың сен? Анткени сен алдамдарды алдап атасың. Жок болуп кетти палан түкүн жок. Ошол баа менен сата бер, ошондо сага эмне туура болот деген сөз болот. Ва иза ахада гадара, убада берсе убадага кыянат кылат. Ва иза хасама фажара, эгерде бирөө менен урушуп кете турган болсо, анда ошол уруш жаңжалдын өзүндө эмне бул адам мындай бир эптүүлүк менен урушпастан, балким чектен чыгып кетип душмандык кылып алат деген маани урматтуу бир туугандар. Ушул учурда мамлекеттин мойнундагы, ушул учурдагы жоопкерчиликтүү адамдардын мойнундагы иш, урматтуу бир туугандар, атайын атайын ошол жанагындай азык түлүктүн баасын контролдоо милдеттүү болот. Албетте шариятыбыз боюнча бирөөнүн буюмуна бирөө албес мамлекетте кийлигишпейт, бирок ачарчылык бол сыяктуу болуп же адамдар коркунучка түшүп калып, адамдардын ичинде дүрбөлөң болуп калып, базарга жалпы массалык түрдө каттап баштаган учурда ошондо адамдар мындай бир адам деген кээде ойлонбой калат дагы, мындай бир жалпагы менен кете берет да. Ошентип отуруп булардын башка нерсеге, балдардын билим берүүсүнө, кийимине же башка бир нерсеге же дарыланууга сактаган тыйындарын азыкка кетирип коюп, ошону менен булар деген мындай зыянга учурап калышы мүмкүн. Ушул учурда мамлекет киришип, ошол базардагы нарктарды кымбаттатпаганга милдеттүү кылышы, мамлекет күчүн толук көрсөтүшү милдеттүү болуп эсептелет. Эгерде сиз ошол маркеттердеги базарды гана наркты таксаттап кое турган болсок, адамдар базардан эмес маркеттерден алат дагы, базар автоматтык түрдө өздөрү анын баасын түшүрмөктө. Демек ошол нерсеге урматтуу бир туугандар маани бериш керек. Экинчиден, урматтуу бир туугандар, ырыскыны берүүчү Кудай Таалам. Ошондуктан келгиле биз ар кандай провокацияга, ар кандай бир дүрбөлөңгө алдырып, адамдардын мындай бир айткан сөзүнө ишенип, интернеттен келген, ватсаптан келген туура эмес маалыматтарга ишенип алып эле жанагыдай азык түлүк топтой берген бул туура эмес. Бул ырыскы Кудайдан келе турган маселе. Иншалла Кудай Таалам бардыгыбызга урматтуу бир туугандар өзүнүн жакшылыгын берсин деп тилек кылабыз. Урматтуу бир туугандар, Кудай Таалам эгерде бизге жакшылык каалаган болсо, анда ааламдын бардыгы чогулуп бизге жамандык тийгизе албайт. Эгерде Кудайдын өзү жакшылык каалабаган болсо, анда канчалык айламал тутпайлык, Кудайым бизге жакшылыкты бербейт, адам жакшылык бере албайт деген сөз. Демек Кудайдан башка аргабыз жок, Кудай деп сурашыбыз керек. Мына ошондой эле ушул учурларда илдетке жукпа, илдетке чалыкпай калуунун аракеттеринин негизгилеринин бири, урматтуу бир туугандар, бул Кудай Таалама дубада мунажатта болуп туруу деген сөз. Муну айтып атабыз, маска кийсе болот десе, бирөө маска сактабайт деп, бирөө айтты кайра маска кийген көбүрөөк ооруга чалыктырып койгонго себеп болуп калышы мүмкүн деп отурган учурларда, анткени айталык го, канча доктур ошончо пикир бар деп. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, келгиле Кудайдан калбастан дайыма даара талып, мурдубузду, оозубузду, колубузду дайыма таза жууп тура турган болсок, Кудай Таалам бардыгыбызга иншаалла жакшылык берет. Бишкек шаарында шам намазына убага киргенден байланыштуу биз сиздерге менен убактылуу коштошобуз. Намаз окугандан кайрадан сиздер менен түз эфирде суроолорго жооп бергенге аракет кылабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатухум.